Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандөз, балбандар! Биз бүгүн айтылуу Араван жергесинен салам айтабыз. Аравандан Саматтын атын тартканы келдик. Кандай ат чыгатынын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Моюнду созгон бир көк атта чыгат экен. Теңге көк атта Самат бүгүн күтүп алышты. Мына атты байкаңыздар, кандай ат болду, Самат маалыматты берет. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын. Мынакей, эми Саматка суроолорду берип, сиздерге кенен жеткирип өтөбүз. Самат, ассалому алейкум! Ассалому алейкум, аке, келиң. Самат көк тулпарда өзү экен да бүгүн. Кандайсыз, Өзүң чабандас экенсиң да бүгүн. Жакшы, минип коелу, жылдыздан бир. Шагирттер абаз чабандести миндирип аттың эле, бүгүн өзүң экенсиң. Бизден бир минип чыгайлы, аке, кыйла. Ат сагынып калды, сагынып калсынбы минген. Эми аттын маалыматын көрүүчүлөргө берели. Бул өткөндө тартып кеткен ат эмеспи, эки аттын бири, а? Шол, аке, Боинг Ошол? менен Комиссар деген таткан ат, аке. Боинг сатылды деп аттың эле, а? Оо, экөө тең сатылды, аке. Экөө тең сатылды. Буну өзүбүз айылга эле саттым эле. Кичине себептер менен кайра сатып берип экен дегенге. Ошо кайра чыгарып. Кайра чыгарып, бул өткөндө жаңы келген эле, а? Оо, жаңы минги деп аттың эле. 27 сентябрда келгендирчи. Казыктар, туяктары таза. Таза туяк, ден соолугу бар жогу жайда, аке. Стойка жин деген, мындай. Ичи полный, аке. Тарбиясын келтирип койдум. Тарбиясын берип койдуң. Жылоолору дагы, жылоолору дагы келип калыптыр, а? Жылоолосоң буроолору. Комиссар дедің, э? Мына Комиссарды өзүңүздөр көрүп турасыздар. Комиссарга кызыккандар Самат менен байланышасыздар, туугандар. Токтот эми, Самат, бир маалыматты жеткирип алайлычы көрүүчүлөргө. Жаш канчада Комиссардын? 5 жашта, аке. 5 жаш. 5 Эки жаш. асый. Эки аке, бою 1,60тын үстү. 60тан өйдө чыгат. 60тан өйдө, кудай кааласа. Жеп ичишине жооп бересиң. Жеп ичишине, жооштугуна бар жогу, аке, кудай кааласа, жооп бар. Бул жаңы келди, жаңы минги дедің, улак көрө элек ошондо, э? Улак көрө элек, аке, эми тарбия болгонуга бир 10 күн болду. Жаңы минге. Жаңы минилип. Жүрөк бүтүн, азыр салган жерге барат. Кудай кааласа, дубал пубал эчтекеге карабайт. Карабайт. Нормальный тарбияга кеп болду, аке. Теп тиштеп жаман өнөрү жок бекен? Жок. Мына көрүп турасыздар. Узатып эле көрсөтүп берип атат. Мындай тарбиялаймын, жыйынга саламын деген палбан чабандестер байланыша бересиздер. Мынакей, жеңилдигин дагы көрүп турасыздар. Азыр породасы тууралуу дагы кенен токтолуп өтсөк, баасыны кандай коет, чогуу сиздер менен угабыз, туугандар. Кудай кааласа, ат минилип жүрөт экен, а? Сразу салса болот экен. Токтот эми. Болот, аке. Жеңил болсо ушунчалык эле болор. Моюндары да мындай тик моюн, башты таштабайт экен жаныбар. Улак эле калды да, кудай кааласа, аке. Жыйынга эле үйрөтүп алыш калды деген, а? Бир эле Теңге ала берсе, көбөгөн. кудай кааласа. Мунун эми породасы кандай деп келди, Самат? Породасы точно билбейбиз, аке, кандай экен. Точно белгисиз. Белгисиз, арлап сарлап аралашып койгонбу дейм да. Сол пияж менен. Дагы сынчылар эме кыла берет, а? Haydi! Самат, баасын айтайын мунун. Болот, ушу өткөнгү бойдон эле, аке. Канча эле? 3,5. 3,5 миң доллар. 3,5 миң доллар. Сүйлөшүүлөр кеми болот буюрса, а? Кааласа, аке, сүйлөшөбүз. Мына Беребиз. чыгарылышыбыздын акырында да мына баасы айтылды. Кабактарын дагы көрүңүздөр, мына. Ак баш экен жаныбар. Жакшы. Туяктары мына көкүрөк. Мына бурсаң, мындай таптаяктарын дагы көрүңүздөр. Мына атка эми кызыккандар +996 708 менен 36 13 36 номерине байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Самат менен Комиссардын баасыны бычышып алыңыздар, туугандар. Лайк басууну унутпаңыздар.